Заматовичти. Рахмат, урматтуу төрайымы. Урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, салык кодекске карата акыркы убакта көп сын пикирлер айтылууда. Мисалы, ККМ, ЕТТН, сатуудан салык, НСП тууралуу, айыппулдар өтө жогору, өтө чоң. Жаңы өзгөрүүлөр боюнча депутаттар, кесиптештерим көп ар кандай сунуштар жана сын пикирлер айтышты, кээ бирөөлөрдү кабыл алышты. Ошондуктан урматтуу Данияр Жолдош, айтсаңызчы, 146 беренесинин 2 пункт банктын сыры боюнча кандай чечим болот? Чыңгыз Азаматович, негизи редакцияда белгиленген, жаңы редакцияда маалыматты системага киргизбей запростун негизинде берет деген. Бул эң чоң жетишкендик и ортого келген бир позицияда. Бул тууралуу Улуттук банктын дагы өзүнүн жыйынтыгы чыгарып макулдугун берген. Андан тышкары бул ортоктуу бир позиция тууралуу дагы банктардын ассоциациясынын жетекчиси дагы өзүнүн ой пикирин айтканды. Ушул редакцияга орток редакцияга макулбуз деген эмеси бар да. Абдан жакшы, себептегинде жарандарыбыздын укуктарын коргошубуз керек. Сөзсүз түрдө. Тем более конституцияда ушундай ченем бар. 147 кийинки беренеси боюнча сиздердин ГРСтин база данных системасын салык кызматтын системасы менен бириктирилсин деп сунуш келип түшкөн. Бул кандай түшсө болот? Негизи маалымат алып турган үчүн Чыңгыз Адырбекович мындай да, Чыңгыз Азаматович, негизинен ставка имущественного налога, она определяется исходя из того, что потому что есть имущество, но оно не стоит на месте, оно может быть перепрофилировано. На месте этого объекта может построен новый быть объект. И система регистрации учета, она только в ГРС. И, соответственно, она должна просто информировать налоговую о том, что идут изменения. И вот здесь идет об гармонизации только, но никак не доступ налоговой. Мы когда с вами разговаривали, было опасение относительно того, что налоговая будет иметь доступ и в банковской системе, и к системе ГРС. Доступа у налоговой ни к банковской системе, ни к системе ГРС не будет. Здесь речь идет только об обмене информацией, потому что уплата имущественного налога осуществляется исходя из непосредственного строения самого. То есть оно может меняться, оно может расширяться, оно может перепрофилироваться из жилого в коммерческую недвижимость. И, соответственно, ставки меняются. Поэтому только для полноты налоговой базы оно предоставляется обмен информацией. Бул жагынан аябай жакшы болот, бирок салык кызматтын кызматкерлерине ГРСтин система база данных системасына туруктуу түрдө мындай кирүүгө укуктар бербешибиз керек. Себеби утечка данных болсо, бул акты гражданского состояния, бийлик, байлык убактылуу белгилет кетет. А бирок мындай карапайым элибизге биз алардын укуктарын коргошубуз керек. Ошондуктан Данияр Жолдош, ушул мыйзамга же башка мыйзамдарга карап көрөлү, эгер ГРСтин же салык кызматтын кызматкери кирсе системасына бир жаран боюнча маалымат текширсе, автомат түрдө ушул жаранга маалымат билдирүү келиши керек. Кандайдыр бир системада из калтырышы керек. Себеби бул жеке түрүндө маалымат, ар бир биздин жараныбыздын укуктары бул ыйык нерсе. Чыңгыз Азаматович, бул жерде бул интеграция болгону интеграция кылып туруп, чтобы биздин жарандар сразу ГРСке барып туруп справканы алганга укуктуу болсун деп эле. Ошон жазуу түрүндө? Да. Жазуу түрүндө, то есть автоматтык түрдө ала турган кылып атабыз да. Интеграция база ГРС и ГНС, она будет интегрирована. И тем самым наши плательщики могут автоматически брать все сведения касательно их. Негизи айтарым, системада из калышы керек. Мисалы, бирөө кирсе, ушундай системага өкмөт менимче киргизиши керек. Это уже есть. Кийинки суроо, ЕТТН боюнча жакшы билесиздер. Көп ишкерлер бизге кайрылышат. Тилекке каршы система жакшы иштебей атат, бухгалтерлер кыйнап атат, нормальный отчетторду киргизбей, бул жагынан кандай чечимдер болот? Чыңгыз Азаматович, негизинен казыркы не страшный зверь, как его малюют, дегенде вот есть хорошая поговорка. Поэтому я думаю, что надо сначала поработать в этой системе, потом понять, насколько она сложна. Да, это на самом деле, вот сейчас Абакон Николаевич тоже правильно отметил, что не работая в системе,
бухгалтера начинают уже запугивать, что это очень сложно, без меня вы не обойдетесь здесь. Депчи. На самом деле это все система на месте не стоит, она идет к автоматизации. В последующем, возможно, даже этого бухгалтера и не нужно будет, потому что система автоматически выстраивает и вычитает полностью учет товара. Да? Я думаю, Чингиз Азаматович, я в качестве справки могу сказать так, да, в день выписывается электронных товарно-транспортных накладных в порядке 38 тысяч и более. То есть на сегодняшний день зарегистрировано более 59 тысяч плательщиков, из них активных складов в порядке 69-70 тысяч. Да? То есть эта работа полностью уже сегодня поставлена, все плательщики уже работают посредством этой программы. Единственное, на сегодняшний день мы дорабатываем все, что до этого не было доработано. То есть бухгалтера просят для них создать удобство. То есть удобство в части того, что из общего каталога, чтобы весь каталог у них не высвечивался, там только определенное количество, то, что они забивали, только вот эта продукция, чтобы высвечивалась, вот такого рода изменения только идут. Анда биздин ишкерлерибизге айтсаңызчы, өзгөчө транспорттук логистик компаниялардын жана ассоциациялардын төрагалары мага кайрылышты. Аларга түшүндүрүңүз. Электронный ЕТТН, электронно товарный транспортный накладная и жана электронный счет фактура бар. Айырмасы кандай? Электронный счет фактура ЕСтин алкагында мындай эми талап бар. Бирок ЕТТН ЕСтин алкагында мындай эме түшүнүгү жок. Бұл Кыргызстан боюнча эле. Туурабы? Электронно-транспортная накладная отличается от электронного счет фактуры тем, что электронный счет фактура выписывается в течение 10 дней, а электронно-транспортная накладная сразу при выезде товара из склада. Ооба. Там Сиз послушайте. жакшы вот азыр жакшы айттыңыз. Туура. Мисалы биздин ишкерлерибиз, оор жүк ташуучулар күн сайын ушул ЕТТН алыш үчүн очередь кезекте турушат. Алып еще кошумча, по-моему, 200 сом төлөйт. Тиік сөз.